санариптештирүү дегенди биздин медициналык коомчулук канчалык деңгээлде түшүнөт? Себеби биз барсак көп жерлерде райондорго барганда айтат да, мына санариптештирүү боюнча биз баарыбызга компьютер коюп бердик дейт да. Бул жакшы. Бирок санариптештирүүчү компьютер коюу менен эле бүтөбү? Бүт баарыбыз. Саламатсыздарбы? Бул менин жумушум. Сиздер менен сүйлөшүп, эл менен сиздер аркылуу эл менен байланышта болуу. Санариптештирүүнү сиз айткандай жөн эле компьютер коюп койдук, анан кийин колуна планшет берип койдук деген менен түшүнүп, ошол менен чектелген. Бул туура эмес. Андан сырткары биз жалпы эле санариптештирүүнү эмне деп түшүнсөк болот? Бүткүл ар бир жаран, ар бир дарыгер өзүнүн бүт күндө кылган жумушу ушул азыркы 21 кылымдын эң алдыңкы колдонуучулары болуп, эгер мурда бизде фонендоскоп менен ручка болсо, азыр бул компьютер, телефон, планшет менен. Ал нерсенин ичинде биз бүт ушул Кыргыз Республикасынын ичинде болгон ведомстволор аралык байланыштын баары ушул сетте болот деп айтсак болот да. Себеби мен сиздерге кыска эле айтып кетейин, эмне жумуш буга чейин болду, эмне жумуш 2023кө чоң план койгонбуз, ошол пландын үстүндө кандай жумуш алып барып атабыз. 2000 жалпы эле саламаттык сактоо системасына буга чейин аябай көп жумуштар болуп, бирок ал жумуштардын бар жогу жекече эле болгон да, өз-өзүнчө эле бизде айткандай модулдар менен гана чектелип калган. Алар бири-бири менен байланышып, бири-бири менен жумуш алып барыш үчүн алардын баарын бир платформага салып, ошол платформа менен жумушту алып барыш керек. Жалпылап айтканда, кандай деп түшүнсөк болот? Дарыгерге бейтап келгенде, ал бейтаптын ИНН номерин киргизип, 14 номерлүү ИНН номерин киргизгенде, ведомстволор аралык байланыштып, бизде түндүк системасы бар. Түндүк системасынан жалпы ошол жаран жөнүндө маалыматты толук ала алат. Фамилиясы, аты жөнү, кайсыл жерде жашаган, кайсыл жерде азыркы убакытта жашайт, пропискасы кандай деген. Ошол менен бүткөндөн кийин ал дарыгер ал жөнүндө түндүктөн бүт паспорттук маалыматтарды алат. Аны алгандан кийин, эгер ал бейтап мурда келген болсо, ал бейтаптын мурда келген бүт анамнез, жашоосунун анамнези, оорусунун анамнези баары чыгат да. Ал кайсы жылы эмне өтпөсө дагы, кайсыл жерде кайсыл ооруканада жатпаса, же болбосо кайсыл поликлиникага келди, эмдөөканага келди, ошол эмканага келген боюнча маалыматтардын бар жогу ошол жерде чыгыш керек. ИНН номерди кылгандан кийин. Бул бирдиктүү база да, бүт бардык дарылоо мекемелерине жеткиликтүү болуш керек. Жеткиликтүү болуш керек. Биз азыр ошол азыркы учурда азыр санариптештирүү десең, биздин дарыгерлер дагы чочулап, жүрөгү түшүп, дагы эмнени киргизип атышат, дагы эмнени кылып атышат эмес. Биз бар эле системаларды баарын бириктирип туруп, бир системага алып келип атабыз да. Анан бири-бири менен байланыш кылып атабыз. Буга чейин санариптештирүүдө 1С программасы менен иштеп, ошол 1С программасынын ичинде ошол оорукананын ичиги гана чектелген да. Эгер ошол ооруканада гана дарыланган болсо, же эгер ошол гана эмканада дарыланган болсо, ошол эле бейтаптар чыгат, башкалар чыкпайт. Биз Кыргызстан боюнча бүт маалыматты бирдиктүү кылып, ал маалыматтын баары Саламаттык сактоо министрлигинин астында бизде электрондук борбор бар, Саламаттык сактоонун. Ошол электрондук борбордо жалпылап айтканда азыр 7 миллион калкпыз, 7 миллион жөнүндө маалымат болот. Бул азыр ошол бирдиктүү база качан толугу менен даяр болот?
Биз оорукана биздин экинчи, үчүнчү типтеги оорукана деп коебуз. Вторичный, третичный уровень деп. Ошолордун баарында азыр бул биздин улуттук госпиталда бүт баарын текшерип, бүт баарын пилоттук негизде баарын кылып бүттүк. Мындан кийинки этапта бүт республикалык уюмдар бир ай, андан кийинки айда экинчи областтан кийин шаардык ооруканалар деп туруп, шаардык ооруканалардын баарына аны киргизебиз. Ал эми эмкананыкы өзүнчө карта болот, ал амбулатордук карта. Ал амбулатордук картада азыр 4 поликлиникада, шаардагы 4 эмканада аны дагы киргизип, анда пилоттук негизде жүргүздүк. Бул жүргүзүп кылган нерсебиздин баары ошол жерде пилоттук негизде бар жогу болуп бүткөндөн кийин бүт республикага тарайт. Республиканын астыга койгон, бизге аябай чоң жумушту астыга койдук. 2023 жылы буйруса ушул күндөрү биз бардык системабыз уже бирдиктүү иштеп баштайт. Бул эми ошол система кирген күндөн маалыматтар ошол күндөн баштап киргиз же архивдага киргизилеби? Жок, мурунку жыл, андан 10 жыл, 20 жыл мурункулар. Архивди киргизсек бизге 40 жылдагы убакыт жетпей калат. Себеби өзүңүздөр билгендей, ар бир бейтап жөнүндө сиздин деле эмканада картаңыз бар да. Ал карталарды мындай караганда алар ушундай кичинекей кагаздан баштап, кээ бирки биздин хроникалык оорулар менен ооругандардыкы чоң томго окшоп кеткен. Алардын баарын киргизип отурганда бизде аны киргизгенге ресурстарыбыз да жок. Аны киргизгенде адам, то есть ага финансылык ресурс, андан кийин ошончо адам киргизиш керек. Биздин өзүңүз билгендей, биздин дарыгерлердин кол жазмасы дагы ар түрдүү болот да. Ошондуктан убакыт аябай көп сарпталышы мүмкүн. Биз болгону планда кылып атабыз, жанагы амбулатордук картаны бейтаптын өзүнө беребиз дагы. Биз сиз канча жашта болсоңуз, 50 дейли, 50 жашка чейин төрөлгөн жөнүндө маалымат, эмне оорулар менен ооруган, прививканы убагында алганбы, анын операциясы болгонбу, ошолорду жөнүндө биздин жашоосунун анамнези дейбиз. Ошол жашоосунун анамнезин мындай толук кылып туруп, жазып туруп, анан кийин ошол менен гана чектелейли деп атабыз да. Анан ар бир жаран өзүнүн картасын, ар бир жарандан жакшы сактаган эч ким жок да. Азыр эми бизде архивдер дагы жоголуп, баары бүт электрондук форматка өткөн үчүн ал картасын биз ар бир жарандын өзүнө беребиз. Эгер керек болуп, маалымат керек болсо, өзү алып көрсөтүп эме кылат да. Жанагы сиздер эмканага киргенде катар регистратурада бүт биздин карталар турбайбы? Ошол жерлер жок болот. Бошоп, ошол жерлерге компьютер коюлат. Компьютердин негизинде ал бүт маалыматтар ошонун ичинде болот. Мисалы, айрым кызматтар бар да бизде, бирок мындай өтө чоң эмес да, мисалы спид борбору. Булар акырынан киргизсе болот да. Мисалы, буларды эми каттоо аз эле да. Буга чейин адам ВИЧ болгонбу, ошолордун каттап киргизип койсо, балким жеңилирээк болобу да. Башка жагы бул ВИЧ болгон турбайбы деп караганда. Мен сизге жана айтпадымбы, бизге аябай саламаттык сактоого мындан мурун санариптештирүү деп модуль менен аябай көп киргизилген деп. Ошонун ичинде спид борбору дагы көбүнчөсү өзүнүн карталарынын баарын электрондоп бүткөн. Алардыкы даяр. Биз азыр эч кандай жана айтат го, не изобретай велосипед дегендей эле, биз эч нерсе изобретать этип, биз эч нерсе ойлоп тапкан жокпуз. Биз бар эле системаны бүткүл мамлекеттерде иштеп аткан системаларды, бирок бизге керектүү, бизге ыңгайлаштырылган гана системаны алып туруп, ошону ыңгайлаштырып туруп, тегиз кылып коюп атабыз да. Азыр баарын бириктирип туруп,
азыркы учурда электрондук каттоодо регистрация кылуу телефондо, например, азыр мен ооруканага, эмканага барам десе, убактысын таап туруп өзүнүн үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун кайсы дарыгерге кирет, кайсы саатта кирет деп азыр эле телефонуңуздан каттоого турсаңыз болот. Андан сырткары ошол эле башка моундай айтканда рецепт жазуу, дары жазуу, алардын бар жогу бар азыр бизде. Биз болгону гана алардын баарын бириктирип туруп, анын үстүнөн баарын маалыматтын баарын чогултуп туруп, анан саламаттык сактоо министрлигинин астындагы борборго аны өткөзүп беребиз да. Ошол биздин планда бар эле нерсени жумушка жүргүзүш, бириктириш. Анан азыр дарыгерлер, мен өзүм деле дарыгермин, санариптештирүүгө келип эме кылган менен биз кечке жазып отуруп, санариптештирүү десе 4-5 программаны ачып кайра иштейбиз да, андай болбойт. Бир программа менен бир эле программага киресиң, өзүңүн паролуңду киргизип туруп, логинди киргизип туруп, анан ошол системада иштей бересиң. Сенден башка ал жерде эч ким кире албайт. Маалымат дарыгердин өзүнө ылайыкташтырылган, кире турган, бейтаптын өзүнө ылайыкташтырылган маалыматтары, ар ким өзүнүн уровенинде гана маалыматтарды алат. Жетекчилерге дагы жеңил болот. Бүгүн канча бейтап келди, кандай болду, эмне болду дегендин бар жогу компьютерде бар. Анда буюрса эмки жылы ушул күндөрдөн чейин кагаз иштери жыйылат турбайбы? Буюрса саламаттык сактоо министрлигинин астындагы ошол улуттук госпиталда эгер убактыңыздар болсо кирип көрүп карасаңыздар, бизде дарыгерлердин баары ошой бири-бирине моундай чуркап кагаз ташыган нерсени Токтобай Исраилович мурда эле жок кылып, биз пилот менен киргизип, бизге эрте коюңуз десек, жок, мен кошо эле киргизем, кошо эле болсун деп, себеби башында үйрөнгөндө ошол баш менен кетсин деп ошондой кылып туруп, көп кагаздарын отмена кылып койгон. Азыр моундай нерселердин арасындагы бири-бирине кагаз ташыган жок. Алар болгону гана жумушту алып барып, ошол жумушта эмне болуп атса, компьютер аркылуу бири-бири менен сүйлөшөт. Ошол эле модельде алып туруп, Бишкек шаарындагы модельде Чүйгөйгө алып барабыз, Ошко алып барабыз, Нарынга алып барабыз, ушинтип туруп ар бирин алып барып. Анда бул бир жагынан эмеге да жакшы болот экен десең, врачебный который назначение кылып койгон. Бар жок көрүнүп турат. Оңдогон дагы көрүнөт. Кайсы саатта кирип оңдоду. Биринчи жазгандан кийин ал жазуу өчпөйт. Качан оңдоду, кайра анын бар жогу болот. Айтып атпайм, биринчиден прозрачность да. Бүт бар жогун көрүп, бүт бар жогун билип турасың. Анан ал оңдогонго дагы дарыгердин деңгээлде, жөнөкөй дарыгердин деңгээлинде оңдой албайт. Ал оңдош үчүн барып туруп башкы дарыгердин орун басарына же башкы дарыгер өздөрүнүн уровениндеги кимде доступ болсо ошол адамган оңдойт. Анда сизге чоң рахмат. Буюрса эмки жылы сиз айткандай ушу чоң иштериңиздердин жыйынтыгын көп болуп баягы Кыргызстанга тараганына биз да чагылдыралы. Чоң рахмат. Буюрса, сиз